В общем, бүгүнкү концерттин отвечающий менмин. Сен мен ырда десем ырдайт, токто десем токтойт булар. Сен любой мындай эми келгенден тынчыраак, эртерээк кирип, антракттан тез тез отуруп алат, туугандар. Эй, ары бери басып жүрө бербей, шап шап отуруш керек концертке келгенден кийин. Мен эми күчтүү спортсмендердин катарына кирем. Мен эки жолку дүйнөнүн эки жолку чемпионумун 50 метрге таш ыргытыш боюнча. Я тренериң ким? Рахман ака тренер. Ама күлбөгүлө, Рахман ака да күчтүү спортсмен болгон. Бул убагында бокс менен заниматься этип, бокска барып жүрчү эле. Анан Рахман аканы ичке урса деле бетке тие берген экен, акыры таштап койду боксту. Мына, кудай кааласа, ордунда. Отурбайсызбы, брат? Эне, отурбайсызбы? Телефонун коюп коюңдар. Эми көрдүм телефонуңу өзү. В общем, бул сиз дегенди жактырбайт да, сезирээк. Коюп коюңдар ака телефонуңду, брат. Эми өзүң болбосо, элди сен адам бияктан. Сен айтып атам мен, сен айтып атам могуну отурган. Өзүң сыйлабасаң, элди сыйла. Мына жерде эжелер, апалар атат, тобагым. Биз концерт коебузбу, жокпуз? Сен телефон менен сүйлөшкөн. Оозуңа карап сүйлө, ака. Брат, мен сизге нормально түшүндүрүп атам мен. Чынында эми ойногону келдим бу жерге. Бар, эже чыгып сүйлөш телефон менен. Телефонуңду өчүрүп коюп атыр. Буякта биз концерт коебуз, сени коебуз бу жерде отуруп алып. Жок, билет алып кир, сен бекер кир деп эч ким айткан жок. Сага ошондо билет эм албайт керек болсо, ошон үчүн кеңири жүрөсүң бу жерде. Келчи, братан, бери келчи. Келчи, брат, келчи. Мен сөзүмө жооп берем, кел мына жерге. Элдин алдында сүйлөйбүз. Кел бери ака. Кел бери ака, эркексиңби, кел мына жерге. Эркек сүйлөшөбүз. Эй, жок, чын, биз концерт коебуз, мунун сөзгө сүйлөшкөнү коебуз, туугандар, Кичине концерт көрүп, маданиятты билиш керек да адам деген. Кел бери ака. Сен. Буларды сиз деген жакпайт өзү. Үкө. Үтүктөп коем, айтып коеюн, үтүктөп. Уктуңбу? Чайнаган болбойсуң да сен, айтып коеюн. Анан жуткандай жутуп коем, уктуңбу? Болду, нормально отур. Сен мени чакырдың беле? Үкөңүз болобу? Ооба. Айтып коеюн, нормально отурсун. Аерда туруп алып, колун минтип көргөзүп, мага ар түрлүү андай нерселерди көргөзбөй. Сен эркекче деп мени чакырдың го. Сиз чакырып, менин башым экөө менен мен. Чындак, мен сизди чакырып, сизди караң, мени караң, брат, Өзүң сүйлөшөм дедің го азыр. Мен наркыны чакыргам, отуруп алып ыржаңдап тийишип атканын. Сиз менен сүйлөшмөк туруп, сизди тиктей турган деле адам эмес экенсиз, Жо, здоровье ишенип атасызбы, брат? Бизде эми бар сиздин здоровьелар. Чакырып чыгайынбы? Чакыр. Эркекче сүйлөшөм. Кетпейдиң, ордуңузга туруң, мен чакырып чыгам. Любой время сүйлөшө тургандар бар.